Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу туугандар, амансыздарбы баарыңыздар? Чыгарылыш, достор, Закадан болот. Красный Маяктагы Закадан бир сындуу түштүү, өтө келишкен бир ат менен чыгарылышты баштайбыз. Закага сөздөн беребиз, достор. Аттын кандай маалымат берет, алдыда угайлы. Күчтүү ат издегендер, баасы жакшы ат издегендер, мына Заканын чыгарылышын көрүңүздөр. Аты кандай экен, азыр сурайбыз, туугандар. Зака адаттагыдай эле сынында жакшы бир атын чыгарат. Ана биз болсо, Зака, ассаламу алейкум. Кандай экен, жакшысыңбы? Ден соолук кандай, Зака? Иштериң болуп атабы? Күчтүү аттарды жанын чыгарып минип атасыңбы, Зака? Аракет кылып атабыз го дейм. Аракет күчпү? Сындуу эмне деген ат менен баштайлы? Теманын аты өзү Атила деген ат. Атилла. Атила. Жанагы хит болгон жиннидей элеби? Хит. Ооба, ошондой эле экен. Ошондой эле, а? Ооба. Атила ана сынында экен. Жакшы ат экен. Жакшы атпы? Эми элге бир маалыматын бересиң эми Атилланын. Катуу катуу сүйлөп, Зака, а? Ооба ака. Мына машинаны өткөрүп берели биринчи. Мына, туугандар, машина өткүчөктө Атилланын сынын көрүп туруңуздар. Болду, баштадык. Зака, эми маалыматын бер. Бул Атилла каяктын аты? Ака, бул таги Жалал Абадтын аты, ака. Жалал Абадтын аты. Канында кандай кан бар? Ака, канында таза карабайыр бар. Таза карабайыр. Карабайыр. Ордунан ойдоктоп тура албайт экен да бул атың, а? Өтө семиз, ака, бул. Семизби? Мен баягы өзүм мингендей кылып минип салайын деп атам. Айнып калбасын деп атам, ака. Бирок эми элге бергенден кийин жакшы бериш керек. Элге бергенден кийин жакшы бериш керек болуп атат, ака. Көп эле багындай болуп калды, ака. Путпай эле багынтип чапкылапчы. Эми аксакалдар айтып атат да мага эмчи, акылдасат. Туруп калган ат эле минип баягы катыраткандан көрө жөн эле мындай жакшы минип эле чыгарып койгула депчи. Ошону эме көрдүм. Эми зардасы монтип катуу минбегенде деле мындай көрүнөт да туурабы, Зака? Кепетасынан көрсө болот да. Капатасынан, а? Бою канча чыгат бул аттын? Бою бир 60тан бийик да, ака. 60тан бийик. Жашы кандай? Жашы 6 жаш. 6 жаш. Эми Атила Жалал Абадта жүргөн болсо, бул Жалал Абадтын аты, улактын аттары болчу эле, бул кандай экен? Асы өтө эле мактады, ака. Жакшы мактады. Ооба, жакшы мактады. Ээсинин сөзүн айтпасын азыр, а? Сөз. Ака, бизчи мындай да. Каерге барып ата албайлы, эгасы мактасы боюнча биз элге ошол маалыматты беребиз да. Эл таза алдабаса, биз деле алдабайбыз, ака. Мүнөнүн баары бизде болуп калат, бирокчу. Биз деле бирөөнүн эшигинин алдына баргандачы, ака. Ошон кичине дебей эми ачыгын эле айтып койсо болот да. Мүнөнүн баары бизде болуп калат, ака. Ат чыгарып ат сатыш деле кыйын болуп калды негизи. Туура айтасың, туура айтасың. Өзүбүздө Негизи табыш деле кыйын болуп калды азыр, а? табыш деле кыйын, ака. Жакшы аттарды. Кылам деш деле кыйын болуп калды азыр. Эми бул атын эми сен канча буга чейин канча ат миндиң? Зарда кандай экен? Ака, зардасы өтө жакшы. Жакшыбы? Козголсу. Мүчөлөрү, нарак берактары, ака, өтө зор. Сыны, а? Сыны мына. Сыны карасаң, кабыргасынан май атып кетейин деп атат азыр. Семиз экен ат. Неме кылып койсоңчу, жарылып калса, ойраң болот, ака. Туура айтасың. Даже мына камчы менен урбаш керек буларды. Алган адам ыраазы болуш керек. Ыраазы болуш керек. Буну анда суутуна уже башташ керек экен да, а? Сууту минип асып башташ керек. Асып башташ керек. Таяр, дүң. Сага келгенде канча күн болду? Мага келгенде бир жума болуп калды. Бир жума болуп калды. Кичине астым, ака, ачык. Күнгөнөн жуун эле. А? Азыр сынды эле. Асып эле кузактан тартып койдум, ака. Мына, достор, Атила, бирок сынында экен атчы. Үйүргө коюлган бекен? Ат үйүргө коюлган эмес. А, коюлган эмес бекен? Жакшы бир акамдын аты, ака. Туяктары таза, а, Зака? Туяктар таптаза, ака. Туяктары таптаза. Мына туяктарын көрсөтөйүн. Кара туяк экен. Бышык туяктан экен, а? Бастыра бер. Мына чатка аяктары. Аттын арка алдын көрсөтөбүз. Эми Заканы жанын чыгарып чап десең, аз чабат, бирок ат семиз экен, ошон үчүн атты кыйнабай эле коелу. Чабып коеюн дейм, ака. Айнып калат да. Башка мында даяр аттарды чабасың, Зака. Бир жулоолорун көргөзүп койчу. Эки жака. Болду, болду, болду. Мына, туугандар, бурулуштары. Болду, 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 Зака, болду. Жаныбар жылоосу башын көтөрүп жакшы басат экен, а? Жакшы. Кудай кааласа, ака. Ким алса эми рахмат айтат. Рахматын айтабы? Жооштуктары, башка. Баардыгын көрсөт. Баары жогу келишкен. Такага кандай? Такага жоп жош экен. Жоп жошпу? Айып жок атта. Айып жок атта. Вообще айып жок. Аха. Мына, достор, аркаларын көрүңүздөр. Эми, Зака, бул атта сага келгенден кийин характер көргөзбөдүбү? Ака, характер көрсөткөн ат. Ушу турган жеринде характер көрсөтөт экен. Тээп тиштебейби экен? Себеп мындай адаты жок. Адаттары жок. Туяктарын көтөргөндө кандай көтөрөт? Ака, туяктары Мына карматыштары. А, жакшы мына. Пишет экен. Тээп кой. Көрүңүздөр, достор. Эми башкы жери баасы болуп атат да, Зака. Баасы мындай аттыкын өдө койсоң керек. Жок, ака, мындай эле кылып коем, ака. Жеңил эле коесуңбу? Канча бол? 4,5 миң доллар. 4,5 миң доллар. Ама атылан талашка коет окшойсуң бир болсо, а? Талас, ака. Эми, ака, биз бир жерде арзаныраак болуп калат, бир жерде кымбатыраак болуп калат. Биз ошого карап эле коебуз, ака. Жакын келсе, жакын коюп коесуң. Жакын келсе, жакын эле коюп коебуз. Мындан ам жакын коюп коебуз, ака, жакшы. Жакшы болуп калса. Мына, туугандар, Атиланын мүнөздөмөсүн Зака айтты. Атиланы көрдүңүздөр. Бир минут коем, Зака. Аттын бою, башы, мүчөлөрү сиздин купулуңузга толгон болсо, туугандар, Заканын номерин экранга жазып коем. Кудай кааласа, ака. Кудай кааласа. Ушу жакшы бир үй бүлөгө бир ат болуп берет, ака. Атчы берет. Аттан күйбөйт, а? Аттан күйбөйт, ака. Болду. Мына, достор, 4,5 миң доллар. Экранга данныйлар жазылды. Зака менен байланышыңыздар. Ушундай жакшы атты колдон чыгарбай алып калыңыздар. Аттын күчтүүсү Атилла чыкты мына. Зака, соодаңа береке болсун, укам. Рахмат, ака. Күчтүү ат экен.